Саламатсыңарбы балдар? Биз бүгүн Java тилин үйрөнүүнү улантабыз. Жана бүгүнкү сабактын темасы бул циклдар. Цикл деген эмне? Программадагы цикл бул код блогунун бир нече жолу аткарылышын шарттаган башкы конструкция. Жана программа тилинде циклдын бизге эмне кереги бар? Жана циклдар менен эмне кылсак болот? Цикл бизге эмне үчүн керек? Бизге белгилүү болгон, же болбосо белгилүү бир шартты аткарылганга чейин кайталап берген аракеттерди жасап берген бул циклдар болуп эсептелинет. Жана кайталануучу тапшырмаларды автоматташтырууга жана биз жазган программалык коддун көлөмүн азайтууга циклдар мүмкүнчүлүк бере алат. Жана инструкциялардын комплексин бир нече жолу аткарууну уюштуруп бере алат. Көпчүлүк программа тилинде циклдар бар, жана алардын негизги түрлөрү болуп, бул for циклы, while циклы жана do while циклы болуп эсептелинет. Жана көпчүлүк программа тилинде булардын иштеши жана аткарган кызматтары бирдей. Бирок бир гана жазуусу ар кандай болушу мүмкүн. Биз анда ар бир циклга бирден токтоло кетсек, while циклы. While сөзүн биз англис тилинен которгондо кыргызчага бул ошондой болгончо, же болбосо ошондой болгон учурда деп которулат. Жана ал бизге берилген шартты аткарууга мүмкүн болгончо кайталана берет. Ал үчүн биз циклдын башында шартты текшеришибиз керек. Жана while циклынын жазылышы. Келгиле, анда биз while циклынын жана do while циклдардын жазылышын жана кандай иштешин биз Java тилинде жазган платформага, IntelliJ IDE платформасына киребиз жана ал жактан мисалдарды иштеп, кандай жазылышын көрөлү. Ал үчүн биз IntelliJ IDE программабызды ачабыз жана ал жактан проекттин атын жазып, проект создавать этебиз. Биз IntelliJ IDE'ни ачып алабыз. IntelliJ IDE ачылып жатат. Программаны ачабыз жана программанын ичинде биз ар бир жазаган файлыбызга өзүнчө ат беребиз. Жана аны жазап алгандан кийин биздин программа ачылат. Мен бул файлдын атын MyLesson деп атап койгом жана анын ичине биздин жазган проект жасак болот. Биз бүгүн while, do while жана for циклдардын кантип жазалат, кантип иштеш керек, ошону үйрөнөбүз. Ал үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Ал үчүн биз while циклын жазыш үчүн биз while сөзүн жазып алышыбыз керек. While англис тилинде сөз жана төмөндөгүчө жазылат. While сөзүн биз кичинекей тамгалар менен жазабыз. While сөзүн жазып алдык. Жана while сөзүн жазгандан кийин бул жакка каша ачылды. Бул кашанын ичине биз while аткара турчу шартты жазышыбыз керек. Мисалы, келгиле биз анда 10го чейинки сандарды экранга чыгарыш үчүн эмне кылсак болот? Ошону көрөлү. Биз эгерде циклдарды колдонбосок, биз экранга 10го чейинки сандарды кантип чыгарсак болот? Албетте, cout командасы менен ар бир сапка керектүү цифраны, же болбосо санды жазышыбыз керек. Мисалы, биз бирден баштап чыгарып алалы. Биз алабыз cout командасын жана ар бирине бизге сандарды жазып чыгууга туура келет. Мисалы 1, андан кийинкисине мисалы 2. Жана ушул сыяктуу бардык цифраларды бирден жазып, жана аларды экранга чыгарабыз. Ал эми эгер биз циклдарды колдонсок, бул программа кыска гана жазууга мүмкүнчүлүк берет. Биз көрдүңөрбү, биз 4кө чейинки сандарды жазсак, биз 4 сап жаздык. Жана андан көп сан жазсак, бул программаны улантып жазууга туура келет. Мисалы, бул программаны иштетип көрөлү. Эмне чыгат? Биз программаны run кнопкасы менен иштетебиз. Run кнопкасын баскандан кийин бизге программа иштеп чыгат. Программа иштеп жатат жана экрандан биз эмнени көрсөк болот?
Бизге эмне чыкты? Бизге 1-ден 4-кө чейинки сандарды чыкты. Бул сандарды экранга чыгарыш үчүн биз эмне кылдык? Биз 1-ден 4-кө чейинки ар бир санды 1-ден чыгарганга көрсөтүп бердик. Ал эми буларды биз цикл менен кантип чыгарсак болот? Ал үчүн биз мисалы биринчиден while циклын баштайлы. While циклын жазыш үчүн while сөзүн жазып алабыз жана ал while'дын ичине мисалы 10-го чейинки сандарды чыгарыш үчүн биз ал үчүн өзгөрмөнү жасап алсак болот. Өзгөрмөнү биз мисалы int сөзү менен жазып алалы. Int тибиндеги өзгөрмө жана өзгөрмөгө ат беребиз. Мисалы I. Бул жерде I бизде өзгөрмөнүн эсептегичи болуп эсептелинет. Жана ал ар бир кадамды көбөйтүп же азайтып бизге цикл менен иштөөгө жардам берет. Ал үчүн биз int тибиндеги I өзгөрмөсүн жасап алдык. Жана биз мисалы I биздин кадамыбыз 10-го чейин иштесин дейли. Жана андан кийин биз while'ды жазып алгандан кийин кашаны ачабыз. Бул кашанын ичиндеги жазылган сөз бул биздин циклыбыздын денеси болуп эсептелинет. Жана циклдын денесине жазылган программа бизде шарт туура болгондо иштей берет. Мисалы биринчиден бизге айга 0 деген санын берели. Баштапкы цикл эсептөөнүн башталышы. Жана биз андан кийин экранга биз ушул гана айдын маанисин чыгарып бер дейли. Биз экрандан эмнени көрсөк болот? Run кнопкасын бастык. Run баскычын баскандан кийин биз программа иштеп баштады. Азыр биз экрандан көрдүңөрбү, программа иштей берет. Эмне үчүн? Себеби бул жакта программанын кадамы берилген эмес. Демек, эгер программанын кадамы, циклдын кадамы берилбесе, бул үзгүлтүксүз иштей берген цикл болуп калат. Эгер биз ал жерден мисалы биз айга кадам менен иште десек, мисалы биз буга чейинки сабакта инкремент деген терминди өткөнбүз. Инкремент деген эмне? Инкремент бизге өзгөрмөнүн маанисин бирге чоңойтууга жардам берет. Ал үчүн биз кошу деген символдорду жазабыз жана ал бизге өзгөрмөнүн маанисин бирге көбөйтүп берет. Бул жерден эмне болот? Биздин өзгөрмөбүз 10-го чейин, 10дон кичине болгон учурда кадамыбыз бирге көбөйө берет жана бизге 0дон башталган 10-го чейинки цифраларды экранга чыгарып бериш керек. Келгиле эмнени чыкканын карайлы. Бизге экранга 0, 1, 2 жана 9 сандарын чыгарып берди. Бул кантип иштеди? Биз while ошондой болгончо дейт. Демек, бул шарт туура болгонго чейин циклдын денесиндеги шарттарды кайталап аткарган. Демек, бул жактан биринчи биз өзгөрмөнүн же болбосо циклдын эсептегичинин маанисин алган, ал бизден 0го барабар жана биздин while циклынын шарты менен салыштырган. Эгер бул 10дон кичинекей болсо, а 0 10дон кичинекей. Биз экранга керектүү кыймыл аракетти же болбосо бизди экранга чыгарып берет. Экранга чыгарып берген жана биздин эсептегичти бирге чоңойткон. Инкремент кандай иштерин билесиңер, туурабы? Инкремент бул өзгөрмөнүн маанисин бирге чоңойтот. Биз бул жерден инкрементти гана эмес, декрементти да колдонсок болот. Декремент кантип иштейт? Декремент бул өзгөрмөнүн маанисин бирге кичирейтет. Ал үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Келгиле, кайрадан 0дон 10го чейинки сандарды экранга чыгаралы. Бирок бул учурда биз декрементти колдонобуз. Декрементти колдонуш үчүн биз мындай кылышыбыз керек. Циклды тескерисинче иштетебиз. Же болбосо биз 0дон чоң дейбиз дагы, ал эми өзгөрмөнүн маанисин келгиле 10дон баштайлы. Эгер биз өзгөрмөнүн маанисин 10доп алсак, жана 0го чейин, ал эми декремент биз өзгөрмөнүн маанисин бирге кичирейте берет, ошону менен бул процесс улантылып кете берет. Мунун иштешин көрүш үчүн биз биринчиден run баскычын басып, программаны иштетип алышыбыз керек. Run баскычын бастым, жана экрандан эмнени чыкты? Экранда тескерисинче 10дон баштап бирге чейинки сандар чыкты. Көрдүңөрбү балдар? Циклдын кандай иштешин? Ал эми бизге бул сандарды ар бирин чыгарсак, биз ар бир сапка бирден экранга чыгар деп ар бир санды жазып чыкмакпыз. Ал эми бул жерден биз 3 сап менен гана
керектүү символдорду чыгарып алдык. Келгиле эми do while'ды көрөлү. Do while менен while циклынын иштеши окшош. Бирок жазылышы гана айырмаланат. Биз аны жазыш үчүн биз do сөзүн колдонобуз англис тилинен, жана do сөзүнөн кийин бизге циклдын денеси жазылыш керек. Ал үчүн биз циклдын денесин коебуз. Жана циклдын денеси коюлгандан жазылгандан кийин, андан кийин бизге while сөзү жана while'дан кийин бизге аткарылуучу шарт жазылат. Бул жерден карасаңар, do кетти, циклдын денеси жазылды жана while циклы. Өзгөрмөнү текшериш керек жана өзгөрмө циклдын эмнени аткарыш керек, кайсыга чейин аткарыш керек жана биздин эсептегичти жазып алдык. Келгиле кайрадан иштетип көрөлү. Ал эми иштетип көрүш үчүн биз run баскычын басып алабыз. Run баскычын басып алдым. Андан кийин программанын иштегенин көрсөк болот. Программа иштеп жатат. Карасаңар, бизге жаңы элекедей эле 10дон 1ге чейинки сандарды экранга чыгарып берди. While менен do while циклынын иштешин окшош дедик. Бирок эмнеси айырмачылыгы бар? Айырмачылыгы бул do while циклында биринчи do сөзү жазылат жана андан кийин циклдын денеси жана циклдын денесинен кийин гана биз шартты текшерип жаткандыктан бизге do while циклы бизге шарт аткарылбаган учурда дагы бир жолу бизге экранга же болбосо бир кыймылды аткарып берет. Жөн гана ошонусу менен айырмаланат. Калгандарынан биздин аткарып берген функциясы кандай иштейт, калгандары окшош. Бүгүн биз циклдарды, алардын ичинен while, do while жана for циклдарын өттүк. Кийинки сабакта бул темаларга мисалдарды иштейбиз. Саламатта калгыла.